саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр сиз көрүп жаткан ала тоо 24 каналы программасы студияда амантур төрөбаев Отман күнүңүздөр менен соңку жылдар өлкөдө гене вирустуу энцефалити менен ооругандар арбын болууда Гене, чагуу учурлары айрыкча жаш балдардын арасында көп кездешет миңдин айланасында жабыркаган адамдар дарылоо мекемесіне кайрылышат урматтуу телекөрүүчүлөр алдыда гене энцефалити оорусу тууралуу берүүбүздө маектешебиз Ишілгері программасында бишкек шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адиси гүлкайыр орукчиева студиябызда саламатсызбы студиябызга кош келиңиз алгач эле айтсаңыз бул гене энцефалити бул эмне ору оору кандай оору маалымат берсеңиз кене энцефалити бул курч мүнөздүү вирустук оору болуп эсептелинет бул mm гене -hmm. баш e, жана e, жүлүм мээсин жабыркатып шал оорусуна алып барышы мүмкүн андан тышкары өлүмгө да дуушар болушу мүмкүн медицинада генен деген термин белгилүү болгон митакурттар көбүнчө бадалдарда токойлордо да, кездешет Гене mm -hmm. e, ә, активдүү эң активдүү мезгили кененики апрель май июнь болуп дағы дагы экинчи патолог кетет август сентябрь бол эсептелинет да эң активдүү мезгили айлар болуп эсептелинет да гене энцефалити дүйнө генелердин миңдеген болуп эсептелинет арасында иксодовый тұқымынан кирген гене бізде бар көбүнчө ошол түрү көбүнчө биздин шаардын четтеринде жайгашкан ала арча капчыгайларында кегетин токойлорунда ысык атанын токойлорунда кемин токойлорунда дагы кара балтанын токойлорунда ушул түрү кененин түрү көп кездешет да анан негизи кенен нцифалити эгерде чагып кайрылышкан ә, болсо канда эмне кылыш керек кене чакканда кене негизи эле өзү тумшугу эле тиши менен тумшугу менен денени сайып анан шилекейи менен эгер вирусу болсо вирусту шилекейи менен денеге адам денесине чачыратып анан ооруга дуушар кылат да е ошондо эмне кылыш керек кенени акырын май тамызып кененин үстүнө негизи кене тумшук эле кирет да денеси кирбейт денеси кала берет анан чаккан сайын булар эгер 2-3 күн болсо бир жумалап тура берет эч качан түшпөйт чоңое берет меңге окшоп булар кээ келишет кээде ушундай кайрылган адамдар бар да мең болуп карап көрүңүзчү бул эмне меңби же кенеби деп пайда болып қалды деп и пайда миң деп анан карасак кене болуп эсептелинет да аны деген ақырын май менен тамызып бир аз күтө туруп анан кейін тумшугун жип менен байлап ақырындық менен жулуп алса акырын жулуп алса болот да бирок катуу жулбаш керек анткени қалып калышы мүмкүн да анан ошол кенени бир идишке салып туруп Ә, бішкек бишкек мамлекеттік мамлекеттик эпидемиолог эпидемиологиык көзөмөлдөө борборуна кайрылыңыздар 203 кабинетке биз түрін анықтап тұрып, андан анық ары жабыркагандарды эгерде ә, түрүн ә, түрін Егер ә, түрүн айтып атпайбызбы иксодус персулкатус деп латынча айтканда ұшыл түрі эң қорқынышты, гене энцефалити алып келет ә, да прививка саябыз үч күн ичинде эгер чаккан күндөн баштап үч күн ичинде болсо анда биз прививка саябыз ошондо биз поликлиника строителиге жиберебиз ошол жакта адистер бар медициналык врачтар медсестралар ошо адистер кырк биринчи кабинетке кайрыласыздар ошол жака сайышат анда мындай болушу мүмкүн да кечирээк төртүнчү бешинчи күнү кайрылган жабыркагандар да болушу мүмкүн да анда биз өзүнүн поликлиникасына жиберебиз анткени кене чакканда инкубациялық мезгил деп коет отуз күн болуп эсептелинет да отуз ичинде эгерде вирусу бар болсо гене ошондо отуз күн ичинде температура көтөрүлөт көбүнчө онунчу жыйырманчы суткада температура көтөрүлөт да ошон үчүн биз поликлиникага өзүнүн врачына участковый врачына жиберебиз учетко турушат отуз күн температурасын ченеп байкаштырышат дагы жетинчи анан онунчу суткада кан тапшырганга жиберебиз канды ошо ген энцфалитте барбы жокпу деп изилдешет да биздин жаныбызда скрябин көчөсүндө ә, центр карантины, особо опасных инфекций деген организация бар ушулар кененин вирусу ә, барбы жокпу деп ә, текшеріп изилдешет ошондой эле егер ә, pra, ә, профилактикалық иш ә, чараларды да ә, вакцина сайылат вакцина болсо вакцинаны биз ә, ә, лесниктерге токойлордо иштеген адамдарга ошондой эле студенттерге жана практикага чыгышат биологиялык жана геологиялык факультеттери бар аларга биз вакцина саябыз вакцинаны болсо үч жолу сайылат биринчи менен экинчи вакцинанын ортосу бир ай болуш керек анан кийин экинчи вакцинаны сайганда он төрт күн қалғанда сайыш керек да эмеге практика чыгаардын астында ошо жанагы очакка чыгаардын астында он төрт күн калганда саябыз дагы анан үчүнчү вакцинаны болсо ревакцинация деп коет бир жылдан кийин сайылат ә, кийинки вакцина үч жылда үч ә, жылда бир жолу сайылат вакцина ошо анан азыркы убакта күн ысып токойлорго анан кийин эс алып азыр жабыркагандар адамдар эс алууга чыгып атышпайбы аларга токойлорго барганда сөзсүз түрдө тиги ала арчанын токойлоруна көп чыгышат да эс алышат майлар май мезгилинде көп чыгышат да май мезгилинде көп кайрылышат адамдар эгерде токойлорго чыкканда сөзсүз түрдө жең узун көйнөктөрдү кийип анан кийин репеленттер бар базарларда жана аптекаларда репеленттер сатылат ошо а ачык денелерге чачыратса кенелер жабышпайт да үйгө келгенде токойлор алдын алуу иш чарасы ии алдын алуу иш чаралары үйгө келгенде сөзсүз түрдө осмотр кылыш керек да кене барбы жокпу анткени ошол ала эме капчыгайы очаг болуп эсептелинет да анан эгер генени тапсаңыздар бизге кайрылыңыздар e, ошондой эле бизде e, e, чагып ұ... сөсүз -сізтір, сөзсүз түрдө доктурларга кайрылыш керек да анткени эгерде гененин вирусу бар болсо жүрө берсе анда ооруп калышы мүмкүн да Ө, жана айтып айты отурбадык белек тиги шал оорусу пайда болот деп даже өлүмгө дуушар болот Сөз түрдө кене чакса сөзсүз түрдө медициналык мекемелерге келиңиздер кайрылыңыздар ә, сөзсүз түрдө кайрылыш керек эгер адам ошол кене чагып билип анан кийин ә, алдын алуу эмне ә, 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 кылыш керек биринчи кандай чара көрүлөт де кене чағып, көрсе, генені көрсе, генені ақырын ырғытып салбай идишке салып анан ошо биздин санитардык эпидемиолог борборға келип эки кабинетке келіңіздер, түрін анықтап, анан кейін түріні анықтығандан кейін біз анан кейін, эмдөө кылабыз же анықтағанға жараша биз өзүнүн поликлиникадагы врачтарга жиберебиз анан кейін ушул сиздердин борборго жылына канча адам кайрылат жана көбүнчө ушул жаз жайкы мезгилде эле кайрылабы же башка жылдарда да кайрылып турабы көбүнчө активдүү мезгили апрель май болгон себебінен, себептүү бизге көбүнчө апрель май айларында көп кайрылышат анан күн ысыганда күн саан сайын азыр адамдар тоолорго чығып ес алуулар көбөйөт да ошондома май айларында көп кайрылышат тоолорго чыгышат ес алышат адамдар анан жабыркагандар көп болот азыркы күндө ә, бизге кайрылгандар 27 жети киши кайрылды анан бир иммуноглоблин ә, сайдык ә, былтыр болсо кичине ә, былтыркы жылга салыштырмалуу былтыр көп болуптур 34 төрт киши кайрылыптыр Әлеме, эми ошол біліп, билип бирок кеч кайрылып қала тұрған болсо кандай чаралар көрүлөт эгерде чағып ана билип анан кайрылбай жүрө берсе жүр ә... адамдар да бар анан кейін, ким анын эми түрүн кейін егер вирусы бол бар ошо вирусы бар гене болып қалышы мүмкін, анан ооруп қалышы мүмкін да кайрылбаса да шал орысына душар болады же өлімге душар болушы мүмкін да сөзсүз түрде кайрылыш керек кене чаккандан кейін бізде деген шаардын ичинде да кенелер көп токойлордо дагы көп шаардын ичиндеги кенелер көбүнчө эми биз орусча айтканда благополучная зона болуп эсептелинебиз да бирок генелер көп баары бир ошондо деле иммунитети кандай экен биле канчалык шарт жакшы болбосун баары бир иш чаралар жүргүзүш керек жанандай профилактикалык иш чаралард жүргүзөбүз дагы сөзсүз түрдө кайра эле өзүнүн участковый врачтарына жиберебиз анткени иммунитети кандай экенин биз билбейбиз да адамдын ар бир адамдын организми ар түрдүү болуп эсептелинет сөзсүз түрдө баары бир риск бар анан медик, медиктерге медициналық кызматкерлерге жибери жиберебиз ал эми ооруп калган адам канча убакыт аралыкта мындай сакайып кетет толук түрдө Егер уағында қайрылса, сөз түсірді сақайып кетеді. Бізде дағы болған болгон окуя кеч қалды, қалды, уже температура болуп атыптыр анан инфекциялық инфекциялык жіберген біз аяқтан айықтырышты, айыктырышты үчүнчү отделение ошолор оғырларды айықтырады, анан айығып, сақайып, шығып кетишти Уағында кайрылса эле айыгат анан қайрылба қойса оорып калышы мүмкін эми кээ бир адамдар ушул бир эки үч жылда эле ооруп жүрө берген дагы учурлар кездешет экен да же бул кеч кайрылгандарбы же убагында дарыларын туура колдонбогондон келип чыгабы ооб андай мезгилдер да болот убагында кайрылбай жүрө бергендер да болушу мүмкүн анан жанагындай биз жана айтып отпай, шал оорусуна дуушар болушуп анан кийин инвалид болуп калышы мүмкүн да алар убагында кайрылбай үйде жүре берген да кенени салышып бир эле шал орысын алып келиши мүмкүнбү же басқа ооруларга дагы кептелеби адам көбүнчө ушу шал орысын алып келет да эгер кайрылбаса нерв системасына доо кетет дагы анан шал оорусуна алып келет толук айыгып чыккан адам кандай витаминдердиби кандай мындай иш чараларды керек толық айығып шыққандан э, кейін врачтар э, лечебниктер назначение айық, айық, айықтырып, айықтырып, э, жакшынакай болып шығышады инвалид болушпай эле иши кылып убагында кайрылыш керек да кене кээ бир адамдар маани беришпейт да анан кенен ыргытып кою кенен алып койдум же болбосо депэ кенен алып койдум анан кийин эчтеке болбойт дегендер да болушу мүмкүн да кене деген коркунучтуу гене энфалити бул коркунучтуу оору анын коркунучтуу оору да жанагындай өлүмгө да дуушар болушу мүмкүн а эми гене энцефалитине бир эле ушул эмдөө жүргүзүш керекпи же башка дагы алдын алуу иш чараларын алса болобу бизге кайрылышат эмдөө жүргүзөбүз депчи частный лицолор кайрылышат аларды биз тиги цадмир деген клиника бар ошол жака жиберебиз ал жактан эме эмдөө алышат бирок услуга платный болуп эсептелинет да биз өзүбүз вакцина сайгандарга бесплатно да а так садмирге биз жиберебиз кайрылгандар эгер эмдөө керек анан прививка алабыз дегендер да болушат да биз аны садмирге жиберебиз клиника кээ бирөө иммунитети адамдардыкы алсыз болот кээ бирөөнүкү күчтүүрөөк болот анан кийин кене чагыла турган болсо ушул кандай таасир этет жана айтып отырбадық беле иммунитети жакшы адамдарда болот кене вирус вирустук кене чаққан күндө дағы егер иммунитети жақшы болсо бірақ орып калышы мүмкін бірақ ошол оору деген мындай жеңил өтөт андай мезгілді да мүмкін мүмкүн адамдың иммунитетінен адамдын иммунитетинен да зависить этет да көзкара көз каранды болот чоң рахмат ишиңизе рахмат ардактуу телекөрүүчүлөр иш илгери программасында бішкек бишкек санитардық, эпидемиологиялық санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адиси гүлкайыр оорокчиева менен гене вирусу энцефалити турасында маек жүргүздүк биздин каналдан алыстамаңыздар.